беш сар ишканасынын директору бишкек шаардык кеңешинин депутаты кармалды укмк жеке менчикти ыйгарып алуу жана үчүнчү жактарга өткөрүп берүү боюнча алдамчылык жол менен өзгөчө ири өлчөмдө салык төлөөдөн качуу фактысын аныктады беш сар ишканасынын директору буга чейин соода базар комплексинде соода иши менен алектенген ишкерлердин жер акысы отуз пайызга чейин төмөндөтүлгөнүн аталган жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчилиги санариптик экономикага акырындык менен өтүү боюнча бийликтин саясатын колдоо зарылдыгы жөнүндө жалпыга маалымдоо каражат тда билдирген бирок аталган уюмдун жетекчилиги 2024 миң жылдын май айынан тарта ижара акысы үчүн мурдагы бааларды кайтаруу жана жогорулатууну көздөгөн мындай кадам беш сары сода түйүнүндө жеке ишкерлик менен алектенген ишкерлердин нааразылыгын алып келген ага жазық жазык процесстик кодексинин токсон алтынчы бойынша боюнча бишкек шаардык кеңешинин депутаты 5 сары ишканасынын директору кармалып укмкнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди